Улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган парадка жөнөп кеткен өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков жана делегация мүчөлөрү Москвага учуп барган соң ковидке каршы анализ тапшырышкан. Анын жыйынтыгында аларды коштоп барган эки өкүлдөн вирус аныкталгандыгы белгилүү болду. Окуяга байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти парадка катышпоо чечимин кабыл алды. Буга чейин интернет колдонуучулар президенттердин арасынан Сооронбай Жээнбековду издеп таба албай, талкуулап жатышкан болчу.